Ассалому алейкум, достор, Достук каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүнкү видеодо чөп сатылат. Дареги: Жалал Абад облусу, Ак Суу району, Кош Тоо айыл өкмөтү, Чер деген жайлоодо чөп 274 пресс бар. Ошо адырдын чөбү, арасында ошо бедер, жапайы беде аралаш чөп. Эми баштапкы баасы 120дан деп турам. Эми алыс жактан келе турган болсоңор, 100дөн беремин, андан кеми да жок, көбү да жок. Эми алыс жактан келе турган болсоңор, силерге ошо машинанын акчасы андай мындай менен ошо акча болот. Жана чөптү алам дегендер болсо, достор, ушул экранда турган номерлерге жазсаңыздар болот. Бул азыр айылдын чекеси болгондуктан, бул жакта эмес чөп. Чөпкө барайын десем, күн ысып эме болуп атат, ошо бара албай атам. Ошо, достор, ала тургандар болсо, ушул номерлерге, экрандагы номерлерге жазыңыздар. Алыстан келе турган болсоңор, 100дөн кылып берем, баштапкысы 120. Эгерде алыс жактан келсеңер, ошо 100дөн берем деп турам. Анда эмесе, достор, видео бүттү ушу менен. Каналга лайк басып, подписка таштаганды унутпаңыздар. Анда эмесе, силер менен болгон Достук каналы.